Ата энем дөөлөтүм, кымбаттарым, ата энем кубаныч, асылдарым, ушул күндү биз үчүн тартуулаган бар болгула, бактыбызга алтындарым деп Талас облусуна караштуу Жон-Арык айылынын тургундары дөөлөтүбүз атабыз Тынышов Ишенбекти 15-октябрь 65 жаш жана ошондой эле апабыз Мураталиева Гүлгакыны 17-октябрь удаа келген өздүк майрамы 61 жаш сыйда жүргөн мааракелүү курактары менен бирге 41 жыл бирге бактылуу түтүн булатып, уул кыздарды тарбиялап, канаттууга кактырбай, тумшуктууга чокутпай, эрезеге жеткизген ата энебизди туулган күндөрү менен куттуктайбыз. Ак калпактуу ала тоодой сөөлөтүңүз, ата эне, биздин сыймык дөөлөтүбүз, ардакталып арабызда жашагыла. Кайтарылып бизге кылган мээнетиңиз байлыгыбыз, бактыбыз силерсиңер. Ата, апа, төрүбүздүн көркү болуп жүрө беришиңиздерди каалайбыз. Кудайдын сүйгөн пенделери болуңуздар. Сиздерге бекем ден соолук, бак дөөлөттүү бактылуу карылык, мол ырыскы каалап, чексиз ыраазычылыгыбызды билдиребиз деп кызы Зарина, күйөө баласы Мирлан, кыздары Алтынай, Гүлнара, баласы Бекжан жана келини, күйөө баласы, неберелери куттукташат. Ата-энем менин бейишим, озанткана жашоо жемишим, бактылуу да кылган ата-энем барынан да кымбат мен үчүн. Ата-энем жылдыз ай күнүм, аларсыз жашоом кайгы мұң. Ата-энем бир тал чачына арзыбайт дүйнө байлыгым. Ата-энем бир тал чачына арзыбайт дүйнө байлыгым. Ата-энем бийик эберес, аларга да эч ким тең эмес. Мээнетке чабала дегенде мээрими да кандай керемет. Бир кезде да алар жаш эле, улгайтат да жашоо бат эле. Орозунда бакыт талайга, оорубасын бир даң ата-эне. Орозунда бакыт талайга, оорубасын бир даң ата-эне. Балалыктан ойноп күлүп эсирдим, баркың билбей канча ката кетирдим. Кадырыңа жете албасам өмүрдө, о атаке, о апаке, кечиргин. Атам энем адамзаттын жакшысы, башымдагы конуп турган бак кушу. Бекем болсун ден соолугуң, ата-энем, берекелүү бейишимдин ачкычы. Алпештеп баккан баласын алардай кайдан табасың? Аламга да бизди талпынткан ата-энем учар канатым. Көрсөткөн талай бакытты, көздөрү да бриллиант жакутту. Алтындан тажы кийгенге ата-эне эле гана татыктуу. Алтындан тажы кийгенге ата-эне эле гана татыктуу. Ата-энеден ыйык өтө эле, алтындан абалуу сөз эле. Акынан кутула албайбыз, алып барсак дагы мекеге. Унутпайлың акын эч эле, улгаяттан алар тез эле. Тирүндөн сыйлап алалы, өткөн соң баары кеч эле. Тирүүсүндө сыйлап алалы, өткөн соң баары кеч эле. Тирүндөн сыйлап алалы, өткөн соң баары кеч эле. Тирүүсүндө сыйлап алалы, өткөн соң баары кеч эле.